Бирөө жетишпей турат. Мына эми башка иш. Салам, иштер кандай? Салам, жакшы эле. Сен банктык карта эмне экендигин билесиңби? Жалпысынан жок, бирок ал жакка биздин ата-энелерибиздин айлыгы түшөрүн билем. А сен ал жака кантип түшөрүн билесиңби? Жок, ал тууралуу ойлонуп да көрбөпмүн. Кара, Салия, элестет көрөлү. Мен сенин иш берүүчүңмүн. Бул болсо акчалар. Мен алам да, анан аны сага котором. Эми карасаң колуңда эмне бар экенин. Таң каларлык. Достор, мына ушинтип картага толуктоо болот. Баары бир эч нерсе түшүнгөн жокмун. Банктык карта деген эмне? Это такие карты. Бул ушундай карталар. Эгерде сенде акча жок болсо, ушул карталар менен төлөй аласың. Это карточки, на которых есть деньги. Бул акчасы бар карточкалар. Аларды атайын машинада колдонулат. Мына ушундай. Муну банкоматка сала турган карта. Акчаны жаныңа ала жүрбөй эле, жөн эле аларды картага салып коюп, ошону менен төлөй берсең болот. Взрослые заполняют анкеты и так далее. Улуулар анкета толтурушат. Жана андан ары анан аларга карта берилет. Эсепти толтуруп, анан бир нерсе сатып алууга болот. Что-нибудь покупать. Через них можно оплачивать. Алар аркылуу төлөсө болот. Башкача айтканда, купюра менен эмес, а карточкалар менен. Анан банк өзү төлөйт. Сам оплату оплачивает. Банкомат деген эмне? Деньги хранятся. Ал банкоматта акча сакталат. Где получают Ал акча ала турган жер ушундай автомат. Туда кладут денежные. Ал жерге акча карточкаларын салышат. Анан акчалар чыгат. Это, Ал жер акча, көп акча топтолгон жер болсо керек. ты берешь у банкомата карточку. Сен банкоматтан карточка аласың. Сен биринчи карточка салышың керек. Жана акчаны кошушуң керек. Анан ал жерге салган акчалар бул карточкада болуп калат. Можно туда ложить деньги. Ал жерге акча салуу мүмкүн. Картанын кодун киргизесиң, анан ал жерден акча беришет. Из банкомата можно взять Банкоматтан өзүңдүн акчаңды айлыгың менен кошо алсаң болот. платы. Это как человек, только Бул киши сыяктуу, бирок робот гана иштейт. Жасалма интеллект. Саламатсызбы? Биз билимдүү жашоо программасынанбыз. Друзья, Достор, биз азыр банктык карточкалар жөнүндө баарын билген жерде турабыз. Жана биз бүгүн акча кандай жол менен жүрөрү тууралуу билебиз. Алгач банктык карточкага, анан гана биздин колубузга. Здравствуйте, дети. Саламатсыздарбы балдар? Амир, Салия, мен Улан. Өтө жагымдуу. Биз билимдүү жашоо программасынанбыз. Анан биз банктык карта эмне экендигин билели дегенбиз. Мен банктык карта кандайча пайда болоорун билейин дегем. Что такое банковская карточка? Банктык карта эмне экендигин Кристиан айтып берет. Ал бизде персоналдаштыруу бөлүмүнүн башчысы. Карточка кандай болоорун жүр, мен сага көрсөтөм. Алгачкы жолу банктык карта 1951 Нью-Йоркто пайда болгон. Башында бул кадимки кагаз болчу. Андан кийин карточкалар картондук жана металлдыкта боло баштаган. Кечирээк 1967 жылы гана Лондондо акча бере турган биринчи банкоматты орнотушту. Бирок ал карточкаларды кабыл алчу эмес, атайын банктык чекке алмашып накталай акча берилчү. Накталай акча деген бул бизде бар болгон накты акчалар. Мисалы биздин топтолгучта же чөнтөгүбүздөгү, башкача айтканда бул колго кала турган акчалар. Накталай эмес акчалар бул акчалар деле бизде бар, бирок аларды колубузга кармай албайбыз. Бул акчалар банкта биздин эсебибизде болот. Убакыт өткөн сайын банктык карталар пластиктен болуп калды. Учурда Кыргызстанда карта өндүрүлбөйт. Аларды атайын Россиядан партиялап даяр дизайны менен буйрутма беришет. Бирок чеке картанын дизайны так бизде басылып чыгарылат. Да, сами карты, они вот вначале такие белые.
Карталар өзү башында ушундай ак болот. Андан кийин гана аларга дизайн түшүрүлөт. Бул карталык тутум үчүн атайын жабдуу. Алар баардык жерде эле боло бербейт. Не везде есть. Процесс самой персонализации именно индивидуального дизайна карты происходит. Картанын жеке дизайны персоналдаштыруунун процесси бул принтерде жүргүзүлөт. Кардар каалаган банкта жеке дизайнга буйрутма берет. Биз картага түшүрүлгөн дизайнды алабыз да анан гана персоналдаштырабыз. Вставляем в входной лоток именно в эту часть. Ак дизайндагы бул картаны алабыз да лотокко киргизебиз. Дизайны менен программаны ачабыз жана жөн эле процессти кое беребиз. Бул жерде ламинация башталат. Анан гана даяр карта бул жакка чыгат. Вот, Амир, теперь карта вышла. Мына карта чыкты. Көрдүңбү? Сенин дизайның менен. Сен аябай сүйкүмдүү көрүнөсүң. Мына сага карта. Рахмат. Жеке карта сенде эле эмес, Салияда да бар. Бирок тилекке каршы алар азырынча ишке жараксыз. На карточке, вот это карта моя уже. Карточкада карточканын персоналдуу номери бар. Аты жана фамилиясы киргизилет. Жана ошондой эле бул карточканын мөөнөтү. Көрдүңбү, ал сенде таза. Бул карточкага болсо маалымат киргизүүлөрү керек. Жана банк сен үчүн маалымат киргизгенде гана ал сенде ишке жарамдуу болот. Андан кийин сен бул карточка менен колдоно берүүнө мүмкүнчүлүк болот. У тебя уже будет как рабочая, только после этого ты сможешь этой карточкой пользоваться. Бул банкоматтардын дүйнөсүндө болсо адистер картанын иштөөсүн текшеришет. Бул жерде аппараттардын баардык түрлөрү бар. Анын арасында акча бериле тургандар гана эмес, өзүңдүн эсебиңди толуктоо үчүн жардам берген банкоматтар дагы бар. Есть вот у нас банкомат, который вот встроенный называется. То есть вот этой частью... Бизде берде камтылган банкомат бар. Башкача айтканда бул бөлүгү ал менен тышта турат. Бул бөлүгү болсо имараттын ичинде турат. Башкача айтканда ал коргоп турган сыяктуу. Бул банкомат бизде офистик болуп саналат. Башкача айтканда бул кандай болсо ошондой. Офиске коюшат. Ал коргонулбаган. Алар менен минтип иштесе болот. У нас вот есть банкомат, который... Бизде бул жерде банкомат бар. Алар кештин функциясы менен бул качан акча салганда алар карталык эсепке түшөт. Банкомат, и они попадут на карточный счет. А сиз карточкага кандайча акча түшөрүн айтып бере аласызбы? Деньги попадают через банк. Это могут через зарплаты. Акчалар банк аркылуу түшөт. Бул кызматкерлердин айлыгы болушу мүмкүн. Же болбосо сенин ата-энеңден. Же акчалай которуулар. Же мен сага көрсөткөндөй накталай акчаларды карточкага банкомат аркылуу же кештин терминалы аркылуу салсаң болот. Анан кийин банкта акчалар банктык эсепке түшөт. Банктык эсепке байланган карточка аны накталай кылууга курал болуп саналат. Башкача айтканда, сен эми карточкаңдан акча чыгарганда, банктык эсепте өзүңдүн накталай акчаңды чыгарып аласың. Снимаешь деньги, ты с банковского счета снимаешь как бы свою денежную наличность. Бул банкоматтар эң чын, ай ичинде турган банкоматтар анча эмес. Мы можем сейчас на этом банкомате Амир, продемонстрировать. биз бул банкоматта кантип акча чыгарып алууну жана балансты кантип суроону көрсөтүп бере алабыз. Сенде текстик карточка бар. Азыр акча чыгарганды үйрөнөбүз. Карточкадан акча алуу үчүн биринчи кезекте биздин картаны атайын бөлүмгө салышыбыз керек. Аны картридер деп аташат. Жана пин-кодду киргизебиз. Пин-код бул банктык картадан сиздин өздүк пароль. Сизден башка аны эч ким билбеши керек. Корт баланс. Бул баланстын суроо талабы. Да, второй. Хочешь ли ты получить? Квитанция алгың келеби? Ооба деп айт. Анан бул жерде кара. Сен карточкада сом менен калдыкты көрөсүң. Жана экранда суроо талап, кийинки транзакцияны каалайсызбы? Ооба де. Анан withdrawal. Бул накталай акчаны берүү деген ушул. 1000 же 5000 танда. Андан аркысы түшүнүктүү. Эгерде силер паролду 3 жолу туура эмес терсеңер, банкомат силердин картаны кайрып бербейт. Бул учурда өзүңөрдүн банкыңарга кайрылууңар керек. Анан балдар, кызыктуу факт. Эгерде акчаңарды 30 секундта алып албасаңар, алар кайра кирип кетет. Силер өзүңөрдүн картаны ар бир колдонгон сайын транзакция жүрүп турат. Бул накталай акчаны чыгаруу, товар үчүн төлөө же кызматтар, акча каражаттарды которуу жана башкалар болушу мүмкүн. Эгерде өзүңөрдүн картаңарды жоготуп же аны силерден уурдап кетишсе, анда силер токтоосуз бул тууралуу банкка кайрылууңар керек. Ал жердеги адистер силердин картаны блокировка кылышат жана андан кийин аны менен эч ким колдоно албайт. А чекти ыргытууга болобу? 5000 сом чыгарып алгам деп өзүңө эстеликке калтырып кой. Все, пожалуйста. Ушул акчалар чын болуп калса,
Банктык карталар бул банктагы силердин эсебиңерге жеткиликтүү ачуучу эшик сыяктуу. Жана анын жардамы менен өзүңдүн эсебиңе керектүү сумманы чыгарып алсаң болот. Бул заманбап акчалар дүйнөдө телепортация кылууга үйрөнүп алышкан жана бардык силердин каржыңар жөн эле бир кичинекей пластик картасына баталат. Анан бардык накталай акчаңарды өзүңөр менен алып жүрүүнүн кереги жок. Банктык карталар эмне үчүн керек? Для получения заработной платы на счета. Эсепке иштеп тапкан акчаны алуу үчүн, сатык кылуу үчүн, интернет операцияларды ишке ашыруу үчүн, коммуналдык кызматтарды жана салыктык төлөмдөрүн төлөө үчүн. Төлөм кылуу үчүн картаны пост терминалдары бар жерлерде колдонсо болот. Пост терминал бул атайын түзмөк. Ал төлөм карталарынан төлөм кабыл алат. Карталар жалпысынан эл аралык жана локалдык болот. Локалдыктар биздин өлкөнүн ичинде гана колдонулат. Эл аралык менен болсо, ойлонбой эле дүйнө боюнча саякаттасак болот. Ошондой эле пенсионерлердин картасы бар. Алар пенсионерлерге гана колдонулат жана арналат. Башкача айтканда, социалдык фонд менен келишим түзүшөт жана бардык өздөрүнүн сактыктарын өздөрүнүн картасында сакташат. Социалдык карталар бар. Алар айлыктык долбоорлорго каралган жана алар деле так ушундай картадан каражат алышат. Бизде уникалдуу карта да бар. Алар Кыргыз Республикасынын аймагында, өлкөнүн сыртында да колдонулат. Башкача айтканда, эгерде сен бул карта менен Кытайга келсең, сенин эсебиңде жетишерлик каражат болсо, бул карточка менен камсанабай сатып кыла бересиң. Ар кандай валюта акчалык каражаттарды конвертациялоодо сен эсебиңден каалаган сатыгыңды, каалаган операцияңды жана каалаган сумманы чыгара аласың. Конвертация бул башка өлкөнүн валютасына алмаштырылган валюта. Маалыматыңыз үчүн рахмат. Дагы көрүүгө кубанычта болобуз. Салам. Салам. Иштериң кандай сенин? Мен ушунча көп карточка көрдүм. Бул укмуш эми. Менин сен үчүн белегим бар. Вау, спасибо. Чоң рахмат. Ушундай керемет. Билесиңби, Амир, качан өзүмдүн карточкам менен колдоном деп чыдамсыздык менен күтүп жатам. Азыр болсо кара. 1, 2. Эми акча кантип колубузга келери түшүнүктүү. Мага да. Силер менен менин досум болду. Амир жана ошондой эле. Салия, эң башкысы билимдүү жашагыла. Барыңарга кош. Да. Вот возьми, заранее поджигаешь. Да. Посмотри, как ты только приподнялся, смотри, вот сюда кидай, хорошо? Вот сюда, на черный. А ты рукой ловишь, да? Типа, давай. Давай. Не. Кидай. Да, вы сюда хуей.